Сен уттуң, досум. Да? Мынаны 140, 150, 180ге чейин сатабыз, досум, сата турган болсок. О, сенин машинаны 70-80 миңге эле кетет, досум. Базарда ошондой эле болуп атат. Ассалому алейкум, урматтуу Ош Бирим телеканалынын көрүүчүлөрү жана Сейит Продакшн YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Сиздер менен кайрадан Илмек шоу программасы. Бүгүн илмекке кимди илебиз деп турабыз? Бүгүн, албетте, көптөгөн клиптерде, кинолордо образ жараткан мыкты актер Тилек Кожоновду түшүрөбүз. Буга чейин бир жыл мурун, менин эсимде бар, Тилек Кожоновду илмекке, капканга түшүрүшкөн болчу. Бирок быйыл мындай катуураак кылып, аябай планды, сценарийди жакшы түзүп туруп, катуураак тамашага салалы деп турабыз. Ал эми Тилекти илмекке илүүгө бизге жардам берет мына ушул Нексия үлгүсүндөгү унаа, менин колумдагы акчалар жана бул жактагы мыкты актерлор, оперлер. Караңыздарчы, келиңиздер. Мына ушул биздин актерлордун жардамы менен бүгүн биз Тилек мырзаны катуураак тамашага салабыз. Тилек досубуздан алдын ала кечирим сурайлы, себеби ушул мырзалар биригип, досубуз түшүнөт, досубуз көтөрөт деп бир аз катуураак сценарийди тандашты. Ошондуктан токтосун, кандай дейсиң эми өзүң? Ушул токтосун, главный ролдо ушул жигит ойноп берет, Тилекти илип берет. Тилек досум, капа болбо, бул илмек шоу, бул тамаша. Кудай буюрса, досум, бүгүн биздин колго түштүң эми. Өзүм сени салып бере турган болуп атам, досум. Бул болгону тамаша. Ооба, бул илмек шоу. Шоу бизнесте жүргөн өкүлдөрдү биз илмекке илебиз илмек шоу менен. Анда биз даяр болсок, Даярбыз. анда жөнөйлү. Кеттик анда, э? Кеттик анда, жөнөйбүз. Тилек. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Санжар Айтибаев, врач стоматолог, стоматологиялык кызматтардын төмөнкүлөрүн сунуштайт: брикет, тиш тазалоо, тиш салуу, металлокерамика, цирконий, протездин бардык түрлөрү жана башка кызматтар. Жылмаюу сизден, кызмат бизден. Дареги: метро Петронова Слободская, улица Чаянова, 18А. Байланыш телефондору: +7 963 657 00 03, +7 925 334 32 93. Ассалому алейкум, Тилекбай, кандай, досум? Шүгүр, шүгүр. Өзүң кандай, Тока досум? Жакшысыңбы? Ден соолук, бала чака, үй бүлө тынчпы? Тынч, тынч, шүгүр, өзүң жакшыбы? Үйдөгүлөр тынчпы? Көрүнбөй кеттиң, досум. Жүрөбүз мына, эми карантинден чыгып кичине бошоп эми. Мына историяңан көрүп калдым, баягы матчты сатайын деп аттың беле? Баягы мага да тайындабадың беле, баягы Нексия алам депчи. Ооба, качан кече чыгардым окшойт, ооба. Досум, азыр бир брачкада Нексия бар экен эле. Мындай көз тааныш, баягы брачкачы. Ошо машина алып сатып жүргөн бала эле, ошо азыр Нексиям бар дегенинен, менде бир Матис бар, ошо бир дос балага как раз Нексия алам деп атты эле, ошону көрбөйлүбү, кандай дейсиң? Азырбы? Азыр мына немеге, Черемушка жака келе аласыңбы? Баягы Энен сайды билесиңби? Ооба. Ошо Энен сайга келсең, ошо жана брачкага да чалып коем, сен келгечең бир жерден. Кандай доплата менен дейби? Эми, досум, аныкы Нексия да, досум, сеники Матис. Билесиң го, мен көптөн бери машина алып сатам, эми сен ал срочно алмаштырыш керек, Матис керек дейт. Эми мен азыр мына апа менен бир жерде жүрөт элем да, азыр таштап эле сен жака бошоп туруп эле өтөйүн да, сумасың, чыгам, бар кетип атам. Канча убакта келесиң? 20 минут, жарым саатка жетип жетпестен барып чыгам өзүм. Ошо Эне сайдын алдында эле болосуң да? Эне сайдын алдында болом. Хорошо, анда бир күтүп турам, бир 15 мүнөттө келсең, ана брачкага мен чалып дайындап коем. Барып чогуу өтүп келебиз да. Нексияны алып алсаң жакшы да, досум. Сен Матиске караганда Нексия жакшы, жылы дагы 2013 деди, 2012 ушундай экен да. Хорошо, барып көрөлүчү анда, мен азыр айштайын таштап коеюн бир жерге. Хорошо, досум. Барып калам сага. Давай, досум, чалышабыз анда, күтөм. Макул. Э, досум, эмне болдуң? Болду, келип калдым бетке, азыр мен куруп атам. Э, досум, келип калдыңбы? Салам алейкум. Салам алейкум. Кандай, досум? Жакшыбы? Иштер болуп атабы? Көрүнбөйсүң, карантинде жок эле болуп кеттиңер го. Э, досум, бир брачкада Нексия бар экен да, айттым да. Ошо чалып сүйлөштүм деди. Ошо кандай дейсиң? Майли, ал каерде экен азыр? Азыр көрсөт. Ону мен болушунча ключка ключ алмаштырам дедим, досум. Доплата кыласыңар, аяк бияк деди эле. Битти жокпу? Э, машинаны мен көрдүм. Мен билесиң го, көптөн бери эле машина алып атам. Эми сенин машинаңды эле мен айттым. Ушу жакшы минип жүргөн машинасы жакшы депчи. Анда барайлы онда, досум, он азыр мен чалып көрөйүн. Машинаны өзүң көрмөй кеттиң, чалбай койдуң. Алдыңбы? А, буну алып, эми эртең базарга салбаш керек эле. Каерде азыр, каерге барабыз? Азыр мен чалайынчы, чалып туруп. Мен машинаны ушул жерде токтотуп кое берейин анда. Майли, мен барасың, мага көрөт эми. Азыр. Жууган деле жокмун да, сен ошо ойдон. Үйдө турган бойдон, азыр жана машинаң жерге алып жетпеген, ошо ойдон. Жууган деле жокмун. Болушу. Баллон салондорун жакшы эле кылып койдуңбу? Желпелдери жакшы элеби? Машинаны жаап коеюн онда. Ошол жака карап туруп, мен азыр мына чалайынчы. Каягында экен? Мынадан бир жыл эмеки бул. Азыр мына өзүң деле громкостуна коюп сүйлөшөм азыр. Угасың. Э, салам алейкум. Алейкум ассалам. Э, баягы интернеттен чалып сүйлөштүк элек. Баягы силерсиңер да, машина боюнча Нексия беле? Ооба, Нексия. Каердесиңер, биз баягы Матисти алып өтөйлү. Мен эме жактамын, Западный жакта, Бекербел жактамын. А, как раз ондо азыр биздин да жолубуз түшүп калат экен, ондо жакын эле экенбиз. Убактыңар барбы? Бар. Анда ошо баягы Эгербелден жолугайлы да. Макул, ошол жерге барып турам анда. Э, ошол жерде мындай жарыгыраак жерден көрүшүп, машиналарды азыр кеч кирип калды бир аз. Э, дос, алды как раз жарык, ошол жерде турат экен. Оо. Ошол жерге өтөбүз анда биз азырчы. Болуп турат, 5 мүнөттө барам. Мейли, давай. Машинаны култадыңбы? Машинаны култап коеюн мен. Кеттик, а, досум, а? Матиске караганда. Сен баягындай аяк бияка мингенге жакшы да. Эми көрөбүз, дос, жакса пешене да. Болбосо мен өзүм негизи кийинки жылга эме алайын деп атам, Камрич. Корейский. Мында алды менен эле апарып токтотуп кое бер машинаны. Ылдый карап кой, жакшы көрүнөт. Ушундай кылып. Светтин жанына кое бер. Түз кылып кое бер. Э, салам алейкум. Алейкум салам. Кандай, укам? Жакшы, ака, өзү кандай? Жакшыбы? Жакшы, шүгүр. Ден соолукта жакшыбы? Салам алейкум. Салам. Келип калдыңбы? Машина. Жылы канча бар? Атада минген машина, таза машина, бир кол минген. Эмне алмаштыртасың? Э, кичине, брат. Эмне болгон? Э, брат, кичине тийип кетти эле. Канча алгансың? Э, брат, өзү буну 150 алган, брат. Азыр эми кичине Матис машина керек болуп калды. Мотор саторлорун көрсөк кандай? Болот, брат. Жылы канча дедиң? 2011. 2011 ба? Интернетке 2013 деп жазып койсуң го, э? Адашып калыптым да, брат. Ошо, брат, мотор сатор таза, брат. Э, донус мотор экен, а? Простой эмес экен да бул, а? Машина таза, брат. Ходовойлору кандай? Коробкалары. Зыңк бер, тегиз. Главный, досум, буну баягы ременин карап жүрөсүң да. Канча айдадың өзүң? Э, брат, муну бир жылдан бери өзүң айдап жүрөм. Э, ука, биягы жайлоо болуп кетиптир го. Я, братан, мойка кыласың, минесиң, братан. Таза машина, күйбөйт экен. Айыбы эмне, айыбы? Айыбын айтып койчу. Айыбы жок, братан, таза машина. Биздики эми только оно руль менен сиденьянын ортосундагы эле адамды алмаштырыш керек биздикин. Калганы баардыгы жакшы да. Булган ба мына, братан, краска берип башка. Булган деле эмес, азыр кичине башта болушу үчүн эч нерсе кылган эмес. 1 жыл болду. 1 ай мурун айткан эле магачы. Өзүң көрөсүң го, мен базарда эле жүрөм постоянно. Мен мындай эме менен келдим да азырчы, просто ключма ключ болгон болсо деп. Сенин машинаң меники 2012, жаңы. Эми кичине кошуп бересиз, братан, эми могу Нексия, брат, бул Матиз өзү деле жүрөсүз, брат, базарда элечи. Жактарын көр. Кам эми азыр көрүп атасың го. Бул, братан, Матиздин арты Нексия эми ол. Мен ону ба немеде моторун киргизбепсиңер да, мен простой мотор деп сурадым. Сен менен сүйлөштүмбү же Үкаң Мен менен сүйлөштүм. же башка телефондон? Мен менен сүйлөштүм. Өзүң эле простой мотор дедиң эле да. Жа чириктери жок. Мотор майбас болбой калыптыр, качан караңчы. Мен алганда ушинтип айдап жүргөм, любой эле Матизде ушундай да машина болгон. Атың ким эле? Токторбек. Токторбек. Мынанын турушу ушул да. Бул баланы өзүң таанысаң керек. Ооба, тааныйм, брат, көрүп жүрөм. Дос бала болот. Мен ушу. бир кол тийгизген жокмун, чынын айтсамчы. Аз эмес, кичине кошуп бересиз, братан. Мен мына жактан көрсөтөм да кичине. Кичине нерсе өзү нерсе болгон эмес да. Кичине деп ключкө ключ болсо эми бул досум. Көп сурабайм, бир 10 000 кошуп бериң, брат, ключмө ключ ала бериң, братан. Эми мен мына кичине аяк менен көрсөтүп минейин, брат. Токторбек, экөөң тең элечи, туруш ушу экен машинаңарчы. Алда элек экөөң тең азыр мойка кыласыңар, минип кетесиңер да бул. Сатпайм, кичине срочно иштер болуп эле саттам өзү, братан, эми. Бирок расходу хам аз да бунун, экономичный. Экономичный машина керек, экономичный машина керек болуп алып атып эле да, братан. Башына баш кылабыз. Документтерин кандай кылабыз? Документтерин, братан, мен өзү бүтүрүп алам муну. Сиз да Эми доверенность жазып бербейсиңби? Жок, братан, доверенность өзү эле бүтүрөйлү. Жок, негизи машина жакпайбы сага? Брат, кичине өзү кошуп бериң аз маз. Мен 10 000 кошуп берсем, мен ходовой садовой жасап, баллондорун деле караң, брат, болбой калыптыр, брат, кичине баллон деле салыш. Мен Нексия экенин, Нексия Матизге алмаштыра беребиз деген үчүн эле келдим. Болсом келбейт элем. Мен үстүнө даже 5100 долларга чейин дагы кошпойм. Азыр сразу да айтып коеюн. Ошого если ыраазы болгон болсоң, Сен да ойлонуп көр. Ойлонуп көр. Мен сразу ключту берем, сразу аласыз, документтерин өзү бүтүрүп аласыз атасыңбы? Сразу бүтүрүп. Документтерин өзүбүз бүтүрүп алабыз да ондо. Ошол. А? Сиз сүйлөшүп коюңузчу, мен ойлонуп. Азыр көрүп атасың го, баары эле Машина базарда. өзүңкү да, э? Машина өзүңкү, братан. Базарда ключ менен ключ алмаштырып эле кетип атышпайбы. Если сага азыр жаккан болсо, мындай шарт менен бул баягы 10 000, 20 000 долларлык машина өзү азыр соодалашып отура бере турган. Если Ключун сага бериңиз, жаккан брат, биз жүргүзүп көрөйүнчү. Машина өзүңдү. Бир айдап көргүлө, нары бери айдап көр. Машина жактыбы? Болот, братан. Ключкө ключ болсо алмаштырып берейик. Документтерин ошо сен өзүңкүн бүтүрүп алсаң, биз өзүбүздүкүн бүтүрүп алабыз. Ай, красавчик! Ке, досум, куттуктайм. От души. Э, досум, сен уттуң, досум. Да? Мынаны 140, 150, 180ге чейин сатабыз, досум, сата турган болсок. О, сен машинаны 70-80 миңге эле кетет, досум. Базарда ошондой эле болуп атат. Байлайм, досум, мен нары бери кичине нары бериге жанып турат болчу. Жаңы мойкага эле алып бар, досум. Бер, мойка кылдырып берейин эми, досум. Мойка бар экен эле как раз. Ошо жууп эле, андан кийин мойканы алып чыгып, жерге барып чай пай ичип. Мойканы да сонун кылып коюп берейин. Сонун кой. Шлангын тебелей берейинби? Мойка жаңы ачылды ба? Канчадан? Полный жууш керек. Нормально экен, э? А? Жаман соодабыз тез бүтүп кетти го. Досум, будан да тез бүткөндөр болот. Кеттик, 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 кеттик. Угон болгонун билесиңерби? Биздин аласы силер. Кимде саткан машина? Э. Кимден алды машинаны? Хозяин. Ушу базарда иштеген эле балдардан алдым. Түшүнүп атасың бир нерсени сен? Ооба. Э. Ооба. Кандайча угон болот бул машина? Машина угонго, арестта машина. Бул машинаны мен азыр, мен өзүмдүн машинама Матизге мен ушуну алмаштырып атабыз. Алмаштырып алып келип, жууп алайлы деп кирдик. Ал мен мына громкостуна коюп эле чалам дедим. Биз алдап же бир жерден угон кылып келген жерден. Угон кылып келип, ушул чоп чоң мойканын ичине алып келе берет. Билесиздер сен? Арестте угон. Жок, биз каяктан билебиз, тура биз угдап келип. Э, салам алейкум. Алып келе берет. Чалды. Чакыр бияктан. Э, жана биз сени Нексия алдык элек го. Э, андай адашып калат. Э, келбейсиңби бу жерде? Э, каердесиң сен? Э, мына өзү менен сүйлөшүп болсоң, мына оперлер келип туруп, опер кимсиңер? Э, сүйлөшпөйбүз биз аны. Келсин ушул жерге, келсин ушул жерге. Өчүрүп койдум. Жазыңыз, жазыңыз нөмөрлөрдү. Кайра чалчы. Протокол жазыңыз. Тур, азыр кайра чалсың, коюп коебуз. Кандай машина алып келдиң? Э, туруп турсаңар эми, мен сүйлөшүп атам. Чакыр давай, ушул жерге келсин. Э, мыналарды салып койгон кайра. Калган отделениеде сүйлөшөбүз. Кайсы отделениеге барабыз азыр? Э, түртүнбөсөң, э. Отур дейм, нормально отур. Жаман катты калган жоксуң, э? Чын да, брат, э, биз азыр жаңы эле алып атпайбыз машинаны. Жок, ошону териштиребиз, барабыз сиздерге чейин. Через которс. Угондо машина менде анда. Барына сабак болсун, элдин барына. Азыр эшиштик. Айрыкча мени жаман көрүп атасың сенчи. Ичиңен, э? Жок, мен да ойлондум, кандайча бул машинаны ишенесиңби? 20 мүнөттүндө эле мындай биз договор болуп кетти да, башыма баш элечи. Анан вообще түшүнбөй калдым да мен. Тилек, жакшы элеби, сезимдер кандай болуп атат мындай? Сезимдер азыр эчтеке айта албайм. Вообще билбейм. Мындай түшүнүксүз эле бирдеке болуп кетти да. Мен мына бул досум жаңы эле айтып атам, машинаны алгандан кийин биз айтып аттык да. Э, машинаны өтө тез алып коюп атык го, анда башма баш алмаштык да бул машинаны, мен машина. Десем, э, досум, мындан да тез алмашкан күндөр болгон деп атпайбы? Аркасында бир монча акча менен элестет, анан долларлар менен. Акчаны көргөндө эле. Э, мен силер келгениңер эле байкаган жокмун да менчи. Акча чындап аябай көп экен акча. Негизи бул жакта ушул опердин ролун аткарган балдарга дагы, мына байкелерге рахмат чоң досторго. Ал жерде кандай акчалар бар экен, бир айтып койчу. Ал жерде 100 доллар, евролар бар акчалар. Актерлордо жүрөт. Тасмага тартылганда керек болот. Ал бул актердо бар мына акчаларчы. Ошондой башка дагы көрөрмандарга айтып кетет элем. Ар дайым документ ишине тың болуңуздар, алданбаңыздар. Честно болуу. Макулбу, досум? Мынакей, урматтуу Ош Бирим телеканалынын көрүүчүлөрү жана Сейит Продакшн YouTube каналынын көрүүчүлөрү, бүгүнкү илмек шоубузга актер, ырчы, кыскасы көп кырдуу таланттын ээси Тилек Кожонов илинди. Ага биздин ушул досторубуз, агаларыбыз жардам берди. Сиздерге чоң рахмат. Ар бир жумада илмек шоуну көрүңүздөр, күтүңүздөр. Биз сиздер менен, сиздер биз менен болуңуздар. Ош Бирим телеканалы жана Сейит Продакшн YouTube каналы. Аны алып барган мен Эмирлан Бостонбаев болдум. Кайрадан кийинки шоуда көрүшкөнчө аман болуңуздар. Чоң рахмат.